Жалпы Сурманкулова, Улукбек Боронбаев, 7 канал. Баткен облусунда 6 жашар кызды зордуктоого шектелип, 34 жаштагы жергиликтүү тургун кармалды. Ички иштер министрлигинин басма сөз катчысы Эрнес Осмонбаев Азаттык радиосуна билдиргендей, тергөөнүн алдын ала жыйынтыгына ылайык, шектүү 30 мартта Секелекти көчөдө ойноп жүргөн жеринен эл көрбөгөн жерге алып барып зордуктаганы аныкталган. Кылмышка шектүү адам 1983 жылы туулган. Ошол эле күнү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Соттун чечими менен 2 айга камакка алынды. Тергөө уланууда. Укук коргоочулар соңку жылдары Кыргызстанда балдардын зомбулукка кабылуусун негизги көйгөй катары көтөрүп келишүүдө.